Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байт Мекен катталуучулары, туугандар! Бүгүн 3 март 2025-жыл, туугандар. Биз Жалал Абад жергесиндебиз. Жалал Абадта мына ушундай сүт эм торпоктор Бишкектен бүгүн эртең менен гана келип түшүптүр. Буюрса, Баткенге карап жол тартат экен. Катар маалыматын алабыз ээсинен. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып, ар бир көрүп жаткандагылар, бүт туугандар, кол иретинде ушул видеого лайктан бастырыңыздар. Мына ушундай данактай данактай сүт эм торпоктор келиптир. Катар маалыматын алайлы. Досум, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Канча баш торпок келди? 30 баш бар. 30 баш бар бул жерде. 30 баш торпок бар экен бул жерде, көрүп атасыздар. Породалары кандай? Бул жерде швейц, симментал, пестрый бар, алатауский бар. Алатоо дагы бар. Галочный эркек бар. Галочный эркектери дагы бар. Мына, машалла. Баардык. Баардык эле породалар бар. Баардыгы көрүнүп турат го. Эркек ургачы аралаш, а? Ой, эркек ургачы аралаш. Эркек ургачы аралаш, баардыгы бар. Башкасы кетишкен мына ушундай жакшы жакшы торпоктор келиптир. Мына ушундай торпокторду дагы көрүп, сүйлөшүп алдырсаңыздар болот. Баткенге качан чыгабыз дедим, досум? Эртең, кудай кааласа. Эртең Баткенге карап жол тартасыңар. Ооба. Жол бою Жалал Абадтан башталат. Өзгөн, Куршап, 30 Адыр, Кара Суу, Жаңы Арык, бул жагы Ош, Ноокат, бүт эле Кадамжай, Кызыл Кыя, Баткенге чейин бүт эле эмелерди таштап кетесиңер жол бою. Ооба, кудай кааласа. Жол бою чыгышат Баткенге чейин. Эгер ушундай сүт эм торпок издеп жүргөндөр болсо, жолдон тосуп алып эле сразу келип алып кетсеңиздер болот. Мындай жакшы торпоктор буюрса жолго чыгат. Индийский бар бул жерде. Индийский? Бельгийский. А, бельгийский мына. Мына швейцтер бар. Мына швейцтер бар, бельгийский бар экен мындай. Алатаускийлер. Породаларын көрүп атасыздар. Бүт мындай торпоктор, бүт мындай арасында көрүп атасыздар. Швейц, таза швейцтер бар экен. Ошо чоңдорчу. Мындай симментал бар экен. Торпоктун түрлөрү бар. Бишкектен мына бүгүн эртең менен келдик дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Экранга WhatsApp связь номерин калтырабыз. Жол бою буюрса тосуп алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.